Саламатсыздар бы. Бүгүнкү темабыз телефондон ноутбукка Wi-Fi таратуу. Телефондон ноутбукка Wi-Fi таратуу үчүн телефондун настройкасына киребиз. Телефондун настройкасына кирсек, ушундай болуп чыгат. Бул жерден подключение дегенди басабыз. Подключение дегенди басканыбыздан кийин ушундай болуп ачылат. Бул жерден мобильная точка доступа и модем дегенди тандайбыз, басабыз. Ушуну бассак, ушундай болуп ачылат. Бул жерден мобильная точка доступаны жандырабыз. Ушундай болуп включено деп чыгат. Андан кийин телефондун атын жана паролун көрүү үчүн бул жерден ушу жазууну басабыз. Басса ушундай болуп чыгат. Бул жерде телефондун аты ушул, паролу ушул. Бул жерден телефондун атын жана паролун өзгөртүп койсок болот. Атын өзгөртүү үчүн бул жерден атын өзгөртүү үчүн бул жерден ушуну басабыз. Бассак аты чыгат. Бул жерден өчүрүп туруп кайра өзүбүзгө жаккан атты жазып койсок болот. Мисалы үчүн мындай кылып өчүрүп туруп бул жерден кайра бир атты жазып койсок болот. Телефондун паролун дагы өзгөртсөк болот. Паролун өзгөртүү үчүн бул жерди бассак пароль чыгат. Бул жерден дагы парольду өчүрүп туруп кайра өзүбүз жаңы пароль жазып сохранить этип койсок болот. Пароль 8 символдон кем болбош керек. Ушундай кылып жандырганыбыздан кийин ноутбуктан телефондун аты чыгат. Ошол жерден Wi-Fi'ды кошобуз. Аны кошуу үчүн ноутбуктан көрсөтүп берейин. Ноутбукка Wi-Fi'ды кошуу үчүн ноутбуктун төмөн жагында, оң жагында ушу жерде Wi-Fi бар. Wi-Fi'дин белгиси турат. Эгерде жок боло турган болсо, мына жерде стрелка бар, ушуну бассак ушу жактан чыгат. Азыр менде бул жерден көрүнүп турат. Ушуну бассак бул жерде эгерде Wi-Fi'лар жанып турган болсо, ошол Wi-Fi'лардын тизмеси чыгат. Азыр бул жерде бизде бир гана Wi-Fi турат. Телефондон тараткан Wi-Fi'ыбыз ушуну басамын. Бассак ушундай болуп чыгат. Подключаться автоматически деген жерге тикичке коебуз. Андан кийин подключиться деген жерди басабыз. Бассак парольду жазгыла деп атат. Edit ключ безопасности сети. Ушул жерге парольду жазабыз. Парольду жазып разрешить доступ деген жерге тикичке коебуз. Андан кийин далее дегенди басабыз. Андан кийин да дегенди басып коебуз. Бассак мына телефондон таратылган Wi-Fi компьютерге кошулду. Ушундай болуп иштейт. Эгерде сиздер Wi-Fi'ды кошсоңуздар, бул жерден иштебей, ограничено же кошулбай подключение болбой калса, анда бул Wi-Fi'ды өчүрүп туруп кайра жаңыдан кошуу керек. Ал үчүн эмне кылабыз? Ал үчүн бул жерде режим самолета деген жанында Wi-Fi'дин белгиси бар. Ошого алып барып мыштын көрсөтүш үчүн мыштын оң жак кнопкасын басабыз. Бассак перейти к параметрам деген чыгат. Ошону басабыз. Бассак Wi-Fi'дин параметри чыгат. Бул жерден управление параметрами сети Wi-Fi дегенди басабыз. Мына ушул жерден андан кийин ушул барактын төмөн жагына түшөбүз. Төмөн жагына түшсөк управление известными сетями деп чыгат. Бул ноутбук мурда кайсы Wi-Fi'ларга кошулган болсо, ушул жерде ошол Wi-Fi'лардын тизмеси болот. Бул жерден ошол иштеп кошулбай жаткан Wi-Fi'ды өчүрүп кайрадан кошуш керек.
Ал үчүн мына мисалы Galaxy A10s деген иштебей жаткан болсо, ушуну басабыз. Бассак, бул жерден прекратить общий доступ, забыть деген эки кнопка чыгат. Бул жерден забыть дегенди басабыз. Бассак, Wi-Fi өчөт мына. Кайрадан жаңы бул терезени жаап коюлган Wi-Fi'ды кайрадан жаңадан кошобуз. Ал үчүн ушул жерде кайра Wi-Fi'ды басабыз. Бассак мына Wi-Fi чыгат. Кайра эле жанагындай ушуну басабыз. Подключиться автоматически деген жерге тикчке коебуз. Андан кийин подключиться дегенди басабыз. Бул жерге парольду кайра жазабыз. Разрешить доступ деген жерге тикчке коебуз. Далее дегенди басабыз. Да дегенди басабыз. Мына кошулду. Ушундай кылып кошсок болот. Thank you.